Жо, он жылдықта, он жылдық, бес жылдықта арақ ішпейді, азырқы мезгілді арақ ішпейді, жана мұшташы болып өтті деп айталас ба? Қанша деңгілді айталас болып өтті? Бұл айтыс жоқ бер шо. Бірақ бұл нерсе бүгінгінде Қырғызстанда болып жатқан бүткіл 10 жылдық, 20 жылдықты жауап салу деген радикалдық қадамға жол түртпеш керек. Ақырындан ошон үчүн тойлордун баары тыйылган жок. Болгону ичкиликтүү тойлор ичкиликсиз тойго айланып атат. Процесс жүрүп атат. Ошол сыяктуу эле 10 жылдык, 20 жылдыкты ошондой абалдан жакшы бир абалга өзгөртсө болот. Болгону үлгү гана керек да. Азыр ошол мугалимдерге баягы алтын берүү, машина берүү, үй берүү ушундай бир салтка айланып баратат да. Сиздер кандай кылайын деп атасыздар? Бул 10 жылдык, 20 жылдык классташтарды кыйноо эмес, классташтарды колдоо ниетинде болуш керек. Уюштурган нерсемдин мындай айткан 80% мен көтөрдүм деп эртең мындай өзүнүн авторитети үчүн кылгандар көп да. Ошон үчүн ал бүтүргөн нерселерин өз милдет кылбаш үчүн ошон үчүн бүттүгү бир тең болсо мен ойлойм ал нерсени чеп коюп болбойт деп салган болбойт. Айрым 10 жылдыктар баягы балдар тоза албайбыз, азыр жаш элемет болуп атабыз десе жок, силер конокко эле келгиле, кыздар биз өткүзүп берели деген да классташ кыздар бар экен да. Менин окууну бүткөнүмө 2 эле жыл болду. Дагы 8 жыл бар экен. 8 жылдайын ушул барктын билесиз да, ошондо сиз дагы ошо жолу алганбыз. Азыр биздин заманыбызга байланыштуу телефон, уюлдук телефондор чыгып атат. Же болбосо интернет сайттар, ошолор менен да сагынычыбызды жазып турсак болот. Жүзмө жүз көрүшөйүк десек, Skype деген интернеттин толтура булактары, интернет булактары бар. Сиздин ошол баягы досторуңуз менен Skype'тан сезимлериңиз кандай болот мына көрүшкөндө?